Кудайым, эгер кааласаң, мага бер деп сурабасын дейт. Анткени Аллах Тааланы мажбурлай турган эч ким жок дейт. Ошон үчүн антип сурабагыла, балким «Кудай, бер» деп сурагыла. «Кудайым, эгер кааласаң, бер» деп эмес, балким «О Кудай, мага бер» деп, Кудайдын берерине ишенип туруп, якын менен сураш керек деген маселе. Андан кийинкиси аликтару минаддуаи фи мухталафил аукати вал ахвал. Дуа кылган, урматтуу бир тууганым, мына ушундай дуа кылышыбыз керек. Бул ар кандай убакыттарда, ар кандай абалдарда, акыбалдарда дуа кылышыбыз керек. Ошол нерсе пенденин гаплетте калганына сата. Кээ бир адамдар бар, жакшылык болгондо, жыргалчылык болгондо, курсагы ток турганда дуа кылбайт, качан кыйналганда гана дуа кылып калат да. Ошондуктан жок, андай эмес. Адам уктап атканда, туруп атканда, жакшылык болгондо, жамандык болгондо, баардык учурда дубаны бирдей кылыш керек болот. Кудай Таалага жакын боло берсе, Кудай Таалам ошол кыйынчылык келген күндөрү мунун башындагы жакшылыкты, иншалла, жамандыкты алып салып, жакшылык алып келет. А бирок кыйынчылык күндөрдө дуба кылып, кыйынчылык эмес, жакшылык күндөрдө дуба кылбай койсо, дубасынын кабыл болушу бир аз кыйын дагы болуп калат. Азирети имам Тирмизи риваят кылган хасан хадисте азирети Абу Хурайра пайгамбарыбыздан мындай дейт: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. Силердин бириңер башына кыйынчылык келип, каран түн түшкөн учурда дубалары кабыл болуусун каалай турган болсо, анда башында жыргалчылык болуп турган кездерде дубаны көбүрөөк кылсын дейт. Урматтуу бир тууганым, көрдүңүзбү? Ошон үчүн башыңызда кыйынчылык жок болгон, ырахат болгон, жыргалчылык болгон, үйдө бардыгы бар, жумушуңуз бар, тыйыныңыз бар, балдарыңыз бар, ден соолугуңуз чың болгон убакта көп дуба кылып калсаңыз, ошондо башыңызга кыйынчылык келгендеги дубаларды Кудай Таалам сөзсүз түрдө кабыл кылар экен. Мына ушул хадис, урматтуу бир тууганым, мына ушундай маселе. Андан кийинки маселе дубанын адептери жөнүндөгү маселе. Дубада кандай адептер болот? Урматтуу бир тууганым, дубанын адептери бар. Ал дубанын адептерин аткара турган болсок, бул, урматтуу бир тууганым, дубанын кабыл болушуна көп өбөлгө болот. Пайгамбарыбыз алейхисалам ар кандай абалдарда дуба кылган, ошол кандай абалдарда дуба кылган, кандай адепте дуба кылгандыгына биз маани берүүбүз керек болот. Кээ бир адептер дубадан мурда аткарыш керек, кээ бир адептер дубанын ичинде болуш керек жана кээ бир адептер дубадан кийин, урматтуу бир тууганым, болуш керек. Дубадан мурдагы адептердин биринчиси аттавадуу ваттабасуту фил вал хайа. Дубадан мурда адам дубага кире турган болгондо кичипейилдик болуп, кийиминде, жүрүш турушунда жөнөкөй болгонго аракет кылыш керек. Алтындарын тагып, күмүштөрүн тагып, мактанып, кыйын болуп, бети башын боеп алып, кибирденип, текеберденип дуба кылганда кабыл болбой калат. Балким адеп дуба кылганда бечара абалда болуп, бечаралыгын сыртыңа чыгарып көрсөтүп дуба кыла турган болсоң, Кудай Таалам, иншалла, кабыл кылат. Ала ухбирукум би ахлил жанна? Силерге мен кабар берейинби, бейиштегилер ким деп сурады пайгамбарыбыз. Куллу даифин мутадаифин лау аксама алаллахи ла абарраху дейт. Бул ар бир алсыз адам жана өзүн алсыз көрсөткөн дегени, бул өзү күчү бар, бирок бечарадай болуп жүргөн деген сөз. Блатной болуп, кыйын болуп, текеберденбей, кыйын болгонго мүмкүнчүлүгү бар, адамдар мүмкүнчүлүгү бар, бирок ошого карабай карапайым деген сөз. Карапайымданган, жөнөкөй болгон адамдын дубасы кабыл болот. Эгерде адам өзү колунан келип туруп, бирок жөнөкөй боло турган болсо, анда бул адамга Аллага касам ичсе, Кудай Таалам касамын кабыл кылат муну, анткени дубасы кабыл болот деген сөз болот да. Демек, текеберденген адамдын дубасы кабыл болбойт. Адам өзүн жөнөкөй кылып, жөнөкөй болгонго аракет кылуусу керек болот.